Алгакы адамда жумуш башталганда аябай оордой болчу, бирок мына өлкө башчынын жана кабинет төрагасы, советник Чолпонбек Абакеевичтин жардамы менен ушул иштер башталып кетти дагы, мына аябай жакшы иштер болуп атат. Мына эч канча убакыт өтпөй эле уже иштер жарымдап калды деп айтсак болот да. Мисалы, туннелди алып көрсөк, 6300 метрден 2300 метрин уже өтүп койдук. Мынабу каналдан 15 километрдин 5 километрин өтүп койдук. Мына азыр аксакалдардан строй бригада түзүп алып, мына селкананын көпүрөсүн куруп атабыз да. Аябай чоң иш болуп атат. Мына жерде жаштар менен аксакалдар биригип алып, мына 10 күндүн ичинде ушундай огромный жумуш жасадык да. Бул адамдар бириксе, аябай иш тез кетет экен. Аябай жакшы болуп атат. Көптөгөн жаштар иштеп атат, жумуш менен камсыз болуп. Мына кудай кааласа, жакында Кыргызстандын 100 жылдыгы болуп атат. 100 жылдын ичинде Кыргызстан кандай өнүгүп, жакшы өсүп кетти. Азыр алып көрсөк, кандай гана алдыңкы эмелерге жетишип атабыз. Ошондуктан мен өзүбүздүн президентибиз Садыр Нуркожоевичти, кабинеттер министр кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбековичти жана президентибиздин кеңешчиси Чолпонбек Абыкеевичти ушул 100 жылдык майрамы менен куттуктайм жана буларга чын ден соолук каалайм. Ушулардын жардамы менен ушундай иштер болуп атат да. Себеби мындай ишти жасаш көптөн бери болгон эмес да. Ошон үчүн мен айтамын, дагы да жардам берип, дагы да мына кадамжайлыктардын көзүнчө ушул иш башталып калды, бүтүрбөй туруп, токтотпой, катуу, тез тез жанагы эмелерин бөлүп берип туруп, ушул жылдын акырына чейин бүтүп бергенде өтө жакшы нерсе болмок да Кыргызстан үчүн, жана башка жерлер дагы бизден үлгү алмак. Ошон үчүн мен Кыргызстанга эмне каалайм? Өнүгүп кетсин тез тез, мына Орто Азия мамлекеттеринин ичинен эң алдыңкы өлкө болушун каалаймын. Президентибиз, премьер министрибиз Чолпонбай Абикеевич бизди, координаторубуз, колдоп, ушул акчаны бөлүп берип, ушундай жакшы иштер кетип баратат. Мындан кийин дагы ошо акча каражатын бөлүп берсе, биз өзүбүз отурбастан дагы мындан дагы жогору иштерди аткарууга даярбыз биз. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, мына бүгүн жаркыраган күндөрдө сиздин колдооңуз менен «Алга кадам» проекти өтө күчтүү, өтө колдоолор менен иш кетип жатат. Мына бүгүн аксакалдар сиз кылган эмгекти, сиз кылып аткан Кыргызстан үчүн кызматты карап туруп, биз да үйдө отура албастан, өзүбүз топ түзүп алып туруп, аксакалдар келип, «Алга кадамда» жумуш аткарып атабыз, колубуздан келген жумуштарды. Бүт ушул пайдаланып, кыргыз элимди, Садыр Нуркожоевич, сизди, өзүңүздү өзгөчө эгемендүүлүк майрам менен, ошондой эле кош майрам Кыргызстанга болуп келе жаткан Кыргыз Республикасынын 100 жылдыгын майрамдаганы жаткан мезгилде сиздин демилгеңиз менен аябай көп социалдык көп ишканалар ишке ашырып, көп курулуштар болуп, мектептер болуп, балалар бакчасы курулуп атат. Ошонун эле жанында сиздер мына «Алга кадамды» колдоп бердиңиз. Эл аябай кубанычта, баардыгы чоң үмүт менен. Ушул «Алга кадам» бизде бүтсө, эл жердүү болот, элдер байыйт деген чоң ой максат менен мына ушул ишти алып барып атабыз. Дагы бир жолу, Садыр Нуркожоевич, сизге, сиздин командаңызга, баардыгына биз ийгилик каалайбыз. Майрамыңыздар кут болсун, эгемендүү Кыргызстаныбыз кут болсун! Биздин президентибиз күчтүү президент, Кыргызстан күчтүү Кыргызстан болот. Биздин президентибиз эркин президент, Кыргызстаныбыз эркин Кыргызстан болот деп, аябай чоң ишенич менен мына бүгүн ишти алып барып атабыз. Мен кыргызстандыктарга кайрылып айтат элем: үйдө отура бербейли, өзүбүздүн колубуздан келгенди Кыргызстандын өнүгүшү үчүн жардам берели. Колубуздан келгенине, акчалайбы, колубуздан жумушубузбу, мына ушуну баштап аткарсак, президентибизге чоң күч, дем болот, анан Кыргызстандыбыз эркин болот. Рахмат президентке, элди аралык деңгээлде аябай чоң иштерди жаратып. Мына кечээ жакында кабинет министрибиз берген отчетуна караганда, Кыргыз Республикасынын экономикасы аябай өсүп атканы аныкталды, дагы бир баскычка жогору көтөрүлгөнүбүз бул жерде аябай кубандырып, шыктандырып турат. Президент, сизге күч, дем болсун, Аллах жардам берсин, дайыма аман болуң. Биздин Кыргызстан үчүн иштейбиз, Кыргызстан үчүн жашайбыз. Биздин президент эрктүү президент. Биздин Кыргызстан — эркин Кыргызстан. Баарыңыздарды 100 жылдык эгемендүүлүк байрамыңыздар менен куттуктайбыз. Садыр Нуркожоевич, сиздин командаңызга, өкмөт башчыбызга жана башка Чолпон Абыкеевке, баардыгына салам коштоп туруп, баардыгын майрам менен куттуктап кетебиз. Аман болуңуздар, дайыма Кыргызстанда жакшылык болсун, жеңиштер болсун, ийгиликтер болсун. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен! Алга, Кыргызстанды, алга кадамды дагы колдоп туруңуздар! Алга кадам!